Ерешим талас менен Олиятаны жерлеп, Кыргыз менен Казакка бирдей хан болуп турган. Ерешим Саруу уруусунан чыккан деелсе, Тоголок молдонун айтуусунда Кыпчак деп айтылат. Ерешимге караган элдин көөнү ток, кайгысы жок, дөөлөттүү өмүр сүрүшкөн. Эшимдин бир гана арманы, алты атам хан болгону аргымак аттуу болбодум, жети атам хан болгону жеткилең аттуу болбодум деп кайгыда жүрдү. Ошол кезде Жумгалдан Түгөл деген бай чыгып, жайнаган малы Жумгалга батпай Суусамырга келип отурукташат. Малдын бир чекеси Жумгалды таптайт, бир чекеси таласты каптайт. Ошондо көптүгүнө көз жетпеген малдын ээси ким экенин билмекке Ерешим таластан чыгып аттанат. Көп жылкынын аралап, баарын жакшы каралап, бара жатып дагы жүнү түшелек кула быштыга көзү түшүп, ичи жылыйт. Эшимдин сынчысы дагы бул быштынын тулпар болоорун айтат. Ким болсо да үйүмө хан келди деп тартуу кылар. Ошондо ушул кула быштыны сураңыз деп сырын айтат, сынын айтат. Түгөл байдын үйүнө түшөт. Эшимди конок күтөт. Пейлине жана марттыгына ыраазы болот. Бир канча күн конок болду. Андан соң кетмек болду. Ошондо Түгөл илгертеден калган салт менен ханга тартуу бермек болду. Тартууңа ыраазыбыз, болгону ырым кылып, жылкылардын ичиндеги кула быштыны берсең болду деди. Ошондо Шарп куланын жайын Ерешимге айтып турган жери. Ерешим береним, элди баккан кененим, мен Жумгалда турганда бейбайлаган желеним, жанына барып бир күндү жайылсын белер дегеним, нак ошондо мен сизге көргөнүм айтып беремин. Базар турук чатында марал дөңдү сүрнеме, күндүн көзү чачырап чыккан кезде тур деле, жылкылардын аралап бирбени бөлүп ку деле, карап турсам капталдап айдап кетти тур эле. Темгил чаар тайкы жал, келте куйрук эшек жал, төрт аягы балдактуу, мен көрбөгөн сонун мал. Кайкы кара бемди кууган бойдон жоголду, издебедим артымнан, нан сайын ишим оңолду. Ошо түнү карасам ай төбөдөн тоголду, жылдыз жайнап жаркырап кадыр түнүгө оролду. Ай туяктан бес оюп, ак сарбашыл кой союп, ак иниге түллөдүп, айлап ага тай союп, түштө түтүн булаттым, түтүнгө түтүн улаттым. Базар турук өнүнөн жылкымдың айдап чубаттым. Элерки жылы кышында келди кайтып карабе, үйүрүнө кошулуп мышап булду адаме. Эрте токтоп калыптыр тубарына чукулдап, чидери басып турган соң алдынан чыктым утурлап. Атайын аңдып мен барып карамалап жатканмын, таңдын үрүл-бүрүлдү шыйдагынан тартканмын. Туңгагын жарып таштаган, турары менен шактаган, энесинин үстүнөн ал каршы тершиң аттаган. Жаныбарым кулундун жанына барсам качпаган, сургула болчу ыраңды келек түшкөн кулагы. Көргөндөргө бир кызык, куйругу жок кулун деп, аң-таң калып жүрүчү балдагандай ырым деп. Чыктага байлап чатылбай, башынан окту катылбай, жылмагында бүт эмген, тайында да сүт эмген, кунанында кур жүрбөй, 3 жылы буда үч эмген. Ушу быйыл кыш деле ноктолуп аркан сүйрөттүм, жибектен чылбыр эштирдим, ай жылкы чыгап үйрөттүм. Туулгандан бир жака үстүнөн дагы түшпөдү, куйругу өсүп чубалып бакайына түшкөнү. Араң эле чычаңы төрт элиге толду бем, карчы тиген жайылып
куйругу кучак болду бем. Биз жумгалда турганда жалгыз өзү кетчеле, базар турук суусун ой көз ачканча жетчеле. Кайра келип желеден нары бериң аттачу, 3 жылдан бери байкаймын жылкыдай жушап жатпачу. Жайыгышы дебестен бөлөк суудан татпачу, соң көлгө барса шарпула жылкы менен жайылат. Күндүз көрсө түндө жок, туулган жерге кайрылат. Көрүнбөйт деп издесе желеден кайта табылат. Анда санда көргөннен базар турук суусунан, таңга маал ичеттеп айтышат жайыгышынан. Кармап инсе куланды кашаңдыгы дагы бар, каршы терши камчурут таякты же жаны бар. Сусамыр менен бул жерге келгенден бери ойлосом, агын суунун башынан барып ичет болжосом. Анткен менен семирбейт, аңгилер чеңерилбейт, желеден алыс кете албайт, качаган кууса жете албайт. Кармап минип жылкыны жыйнамакка камынса, ашмышымда топ-топтур ырагы жакын табылса. Касиет бардай билемин, тул бар го деп жүрөмүн, эки жака бастырып мен эркенде минемин. Биздин базар туруктан, суусу таза тунуктан, ичкен айгыр караса тулпар чыгат туруктан. 500 эле мурунку өтүп кеткен карылар мактады деп ойлобуң, ой ар кимдин сүйгөн малы бар. Баам кылып угулусу эрешинбегим ай, кара бенин айдаган кандай эме дедим ай. Темгил чаар тайкы жал, тегерек туяк кайкы мал. Тогайыбы көрүнөт, тотудай жүнү бөлүнөт, тобур жаксынды көрүнөт, тонукка жалы төгүлөт. Куламбы демин кундагы, куулганбы будагы, ойноп түшүп келгенби бой менен тугурдагы. Нак ошондон туулуп бар болуп калганбы, туягында туура жок, кантип айтам жалганды. Кааласаңыз алыңыз, кастарлап жакшы багыңыз, сөөгү тунган бул жолдо душмандын жолун чалыңыз деп Түгөлбай жылкыдан алдырып келди куланы. Эрешимди батырдын айтканын эки кылбады, эрин алып токутуп жалын тарап сылады. Ачылгансып кабагы, кайчыланып кулагы, аттан арда кыйшайып бүгө берди тизесин. Шарп эрешим аттандың о шаркылдатып кисесин, бастырганда чатынан суурула түшүп жорголоп, жалчул кетип каранып жүрүшүн түрдү пургулдоп. Кыялданып пылтылдап куулуп жүнү жылтылдап, кош эмиде берешим бастыра берип кеткенде. Бай Түгөл менен турган эл, көңүлүн атка бурган эл, түштөндүрүп сыйбедип ыза турмат кылган эл. Жарданышып таң калып байкап калды Түгөлбай, ат эсин тапкан экен деп дембедем сылап сакалдын жайкап калды Түгөлбай. Жүрүшүнө кубанып, сөзүнө сөз уланып, жылкычылар токмоктоп жыттыгып калган немедей. Алмак салмак миничүү кемтиги жок кенедей. Эми багың ачылдың, эрдин аты атанып, суратпай бербей куланы менден өткөн каталып. Жаны барым шарпула аркырасын аранын, суук душман көзүнө сүрдү болсун каранын. Эр канаты жаны бар ак жол той болгон ишимге, малда болсуң бактуу бол, намызыңды кетирбе деп жөнөттү Түгөлбай шарпулага мингизип. Эрешимде бир катар мана чепкен о кийгизип. Эрешим барып үйүнө, эл эскирткен бийине, куланын жайын билдирип, барпа түктө билдирип, аземдетип бактырып, алтын мамы кактырып, жолбор сүртүк жаптырып, салтанатын арттырып, көбүк каргаң агытты. Сынчынын сөзү боюнча жанына 3 ат коштурду, жайдары бул деп оюнча. Жылмадында бир атты сойдун эшим согунга, кара кемтик чучугу бар экен эки колунда. 24 ай өткөндө жана сойду бирөөнү, жиликтердин баш-башың агараң элек сөөгү. 36 ай болду, 3 жылга бошонак толду. Кийинкиң атты соём деп сынчынын айткан болжолго, тол эми деп сойгондуң а кемтиктин башын ойгондо. Кенеде жерде кара жок, сөөгү туну агарып, кар эти жок май болуп калгандыгы бааранык. Эми көнүм тынды деп шарпула сөөгү тынду деп, колго байлап кайтартып, куйругун кучак жайкалтып, жалын тарап бөлдүрүп, жакшы сылап көндүрүп, сууган сайын суналып, мамыда турат кыналып, сыны чыгып сыртына, шаңына шаң уланып, дагы жүнү жоголуп, такси кирип оңголуп, мамынын башын кемирип, кайтарган сайын семирип, жогор жагын көп карап, жок көргөндө эли
кирип, 7 күнү чөп жебей, жерди чапчып уйгурлайт. Музду бузуп талкалап, буттары менен ойгулайт. Бактысына табылган маңдайында жылдызы, жата берсин эшимдин жергелүү калың ой кыргызы. Түгөлбай Шарпкуланы берди. Эрешим үйүнө келди. Тулпарлуу болду, көңүлү толду. Арадан 3 жыл өтүп, Шарпкула чабышка минсе жорубас болуп, атышка минсе моюбас болуп табына келди. Ошол учурда калмактар басып кирип, көл башында кыргызды, талгардагы казакты такыр чаап кыйратып, тарттырыптыр азапты деп угуп, Хан Турсун менен достошуп, жоого аттанган окуялары. Kalmaktardın ajanı, kalp turutkanda jalı, kurrachısın köp kılıp, tölgöчүсүн төп кылып, балчыларын баш кылып, бал итебин ачтырып, сыйкырчысын жүрмөлөп, ак чопутун бүрмөлөп, азууларын кайрашып, кара курттай жайнашып, кечилдерин чогултуп, кесирлүүсүн торултуп, кыргыздарын кырам деп, кыяматтай кылам деп, жайчыларын жайлатып, жайташын сууга байлатып, асманда булут бүркөлтүп, байланасын чүңкөлтүп, көнөктүн оозун алдырып, көктөн мөндүр жаадырып, тескери шамал шыбыргап, кар бурундуп дырылдап, учуруп кетчү эмедей утурде тырылдап, 8 ай мөндүр куюлуп, уйгу туйгу шыбыргап, асмандагы канаттуу жерге түшөт чырылдап, кумду шагылмай да таш учуп жатат зырылдап, жерден жети таш алдык угу бетер ырымдап, кара сууга салдырып, кардан изди чалдырып, булактын көзүн муздатып, музда жүрсө сыздатып, бөксөгө туман курчатып, сел жүргүзүп каптатып, арыбы көп аярлар өздөрү көзгө көрүнбөй, кара калмак амал көй ой каптап келет бөлүнбөй, кар кыранын башынан, бурул түндүн сазынан, жалпы калмак кулашып, жол түшелек жон ашып, жай саратаң күнүндө кыяматтай жут болуп, жердин жүзү көк айкы кара аралаш муз болуп, жайкалган шибер көрүнбөй, жайдын күнү кыш болуп, көл башында көп кыргыз а дегенде туш болуп, калмактын кара дубасы күндү жайлап окуган, кечилдердин амалын эрешим угуп чочуган, калың элдин аралап таптап келген жер ушу, калмак каны кол башы хан курра жаны рушу, көл башында кыргызды, талгардагы казакты такыр чаап кыйратып, тартырыптыр азапты, тандалмалуу жерди алып, тарпын койбой элди алып, ырыскы көктөн төгүлгөн ысык көлдөй гүлдү алып, тукум курут кылам деп, тудурбастан кырам деп, боюнда бар аялды жара тартып өлтүргөн, керез айтпай арманды коштошоң албай төркүндөн, чабылгандар чачылган, асманга гүлүн сапырган, кайчы тулга казанды каршы терши талкалап, басып алган кыргыздын ой баштарын жарган балталап, ажан деген жаяны, азуусу өткүр чаяны, жылгап жаткан кыргызга жылга тийип залалы, муну ошондо дала эл тушту жака тарады, кабарчыдан кеп угуп, калмак келди деп угуп, ак кагаздан кеп угуп, анжиян арка эл угуп, атпай элди кууруп, ажан келди деп угуп, кыпчактардын эрешин элинен айтып кеңешин, баатыр кыпчак кайда деп, барыңар жер чайла деп, эсебин алып элдип, эшигине топтотуп, арбын кошун алуугой акыл кеңеш токтотуп, элинен алды 1000 киши, калган жогу 1 киши, ошон үчүн кат берип, дубул байлап ат берип, катагандын канына кабар берди чакырып, эркин жатып жыргашып, эли минтип чачылып, достошомун деп ойлоп, душман келип кыскандан, аскери колдон
наз үчүн айылым калмак булгандан кабыргалаш жатуучу катагандын элдери калгы көчмөн аралаш катарлаш эле жерлери кыпчактын төмөн жагында бүркүрөнүн сайында катаганды башкарган ой хан турсун бар тагында бир чекесиң элиндин Ташкенттин кыйдым тушунда бир чекеси Сайрандын талас жакы тышында ортосу түлкү башыдой орчуну тура тушуда ойрот кудайын катаган отура жайыгышында хан турсунду чакырып бүлүш бердиң эрешим эт аралаш тарттырып күрүч бердиң эрешим 60 жамбы куржундан күмүш бердиң эрешим достугу үчүн тогуздап жорго бердиң эрешим ойротту чаап келгенде олжо бердиң эрешим кунан чабыш ат чабыш мөрөйүгө бер сайыш арсан атын арттырып көк бөрүсүн тартырып хан турсун менен дос болуп эзилип көңүл кош болуп кылычтын мизин жадашып мынтыктын оозун өбүшүп ант кылышып турганын атпай журту көрүшүп эрешим элин тапшырып хан турсундай досуна акыретте күйбөдө боянтышкан достун отуна мен кетемин калмак ой намысымдын алмакка айылымды сага тапшырдым сени койсом арбакка дедим элең оюмда талап кылып бармакка ошон үчүн чакырдым кеңешимди салмакка карын төккөн катуужо каптап кирип келиптир казак менен кыргыздын канын суудай төгүптүр намыс үчүн ар жакка кетир эли кубалап бир четинен кыргызды чапкан экен будалап жерге туман салыптыр жай жайлатып дубалап угуп карап турбаймын урушка буруш уланат буга досум не дейсиң билгениңди сүйлөгүн айылымды сага тапшырдым калган элди бийлегин журтум сенден аманат кайтаргын жодон саламат кары катуу калмак ой карышкырдай аралап кара куртай кечилди каптайын барып камалап кайрылып андан келгенче калбасын журтум талалап канаттууга кактырба кас душманга чаптырба катын балаң алсыздың ой кулгун кылып саттырба тумшуктууга чокутпой тырмактууга тыттырба түрү суук жоо келсе түшүрбөгүн туткунга ой түгүндө көп калмак ой балайым мен барып эсен аман келгенче эл башкаргын ой сен калып деп ошондо досу хан турсун ой эрешим жан досум оюңда күмөн болбосун ишиңди кудай оңдосун кожа саным колдосун жолуңду кошой жолдосун бул сапарга барып кел чек араны чалып кел нары бериң аралап намысыңдың алып кел ак карлуу тоону түптөп кел ак жамбысын жүктөп кел элден уа жебегин балан бүкүн дебегин алым алман албаймын андай чыгым салбаймын чекесине чертпеймин элиңе ыдык көрсөтсөм кантип сага беттеймин акыретке барганча анты шерттен кетпеймин элиң менде аманат жергесинде сактаймын эсен аман келгенче берген тузуң актаймын катаганга иргелеш катар конуп биргелеш тура берет айылың мейманчылап кез кезде барып турсун зайыбың балдарыңаң айтып кет катташканын үзбөсүн казан аяк аралаш болгондугун күчтөсүн аман келсең уруштан конушабыз короолош кышын кысы болгондо боз ичебиз жоролош куда сөөк болобуз курчалышып конобуз калкыңа кара санаган кан эткенде дос болор арам пикир ойлогон достун түбү жок болор кайыр энди эрешим жеңил барып оор кел эриш бузуп жылкалып эсен аман соо кел деп ошондо бири-биринен эки дос ажырашты коштошуп айлапасың аялдар айланышып топтошуп асман ачык күн болуп ай жарыгы түн болуп улуу кошун жүргөнү урулуу журтка дүң болуп алтын айчы кызыл туу алдаганча шаң болуп желпилдеген желдектер жердин жүзү чаң болуп
Күндүзү жүрүп түн катып, бүгүн таллаш үн катып, жалындаган моёндор, жаңгазандар байланган, жалаң кылыч колго алып, жатарткычтар шайланган, эр жүрөктүү батырлар, ой эрешимге айланган, сары өзөнчүйдү чаңдатып, самсып өттү сайлардан, экиге минжер менен, калмак ашуу бел менен, тоо төгөнгөн чөл менен, толкуган ысык көл менен, кызыл кыя заң таштан, бетегелүү кой таштан, үч каркыра кегенден, текез кыяс дегенден, калмактардын колуна аралашкан жер ушу, калың колду баштаган, эрешимден юшер ушу. Эрешимдин шарпкулау эликтей болуп түйүлөт, элири бүгүн чуркайм деп, эки көз жанып сүйүндөт, туяктарын тик таштап, такси кирип жүгүрөт, тулпарды минген эшимдин, алдынан чыккан адамдын, арбагы качып түңүлөт, аргымактан чыккан чаң, ой ак булуттай үйрүлдөт, чапулуңун бош тарткан, басмайылың кош тарткан, куюшканын узартып, төшөлүңүн төп тарткан, көкүлүң көккө ыргытып, шарпула көрктүгө аттан, арчадан эр чаптырып, ой алдың күмүш ширеткен, сайышта бекем болот деп, сайына чаптап жакшылап, тарамышты жиберткен, булгары жүгөн башынды, чылбыр кайыш жибектен, болот така болот мык, төрт туякка кадаган, 4 күн чөлүк согуштан, жаманат эмес жадаган, кырдан кийик жандаган, 40 күндүк жолдон талбаган, тулпар минген эрешим отуйлатып чыкты бул жактан, калмактардын ажаны, калк бийлеген дажалды, кабары жок бул жактан, ажандын айтсам жайынан, 60 эрди каңтарган, алышып калса сайышып, ат баты менен каңтарган, алыскы жуукту каратып, ой арасына чаң салган, арыстамын дегендер, алышамын дегендер, айбатын көрүп жалтанган, колдору чокмор өңдөнүп, жону калың калкандан, артында жалгыз өрүлгөн, ой чачы калың аркандан, атын укканда лайер, апкарган тике баргандан, адамдан такыр болбоптур, алышып аман калгандан, өлгөн жан көп ажандан, өңү суук ажалдан, алдындагы тулбардын, арышы ылдам шамалдан, эңшегер бойлуу эшимдин, чыга бердиң алдымнан, чырга туулган арамдар, каптап келдиң артымнан, кыргыз калмак жуурулуп, кырчылдашкан жер ушу, кызыл канга жуунуп, кылыч ташкан жер ушу, ай балтасын колго алып, балталашкан жер ушу, алмадай башты чокморлуп, талкалашкан жер ушу, даалысына ок тийип айгай калашкан жер ушу, асмандын күнү бүркөлүп, кара баскан жер ушу, былчылдашкан урушта, найза тийип төшүндө, онтогондор дагы көп, ат үстүнөн жебе жеп, тон койгондор дагы көп, шалк этмеден бирди жеп, шалактаган дагы көп, атына ээ боло албай, алактаган дагы көп, ал жагынан барба деп, алдынан тосуп карма деп, айдактаган дагы көп, окко көзүн ойдуруп, көрбөй калган дагы көп, чокмордон жеп чокугой, өлбөй калган дагы көп, кыргыз калмак турушуп, кырылышып урушуп, кыргый алган чымчыктай, чымчы башын жулушуп, арадан өттү убакыт, ат үстүнөн огулатып.
ошогоң эле бир катар суусунун башын чалдырды. Жайчылык кылган аярдын жалгысын туткун алдырды. Жайташын суудан алгын деп камчыга бөлөп кандырды. Түшүрүп колго барысын мойнуна зулу салдырды. Колго түшкөн калмактар кордук көрсө тил билбейт. Алдап суулап сурасаң аң айткан сөзүн бир билбейт. Ылашын тийген каргадай калмактардын үркүттү. Каптап кирип барышып кайра нары дүргүттү. Жайчыларын жаткырып бурун ташка бастырып, кечилдерин кармашып бал китебин ачтырып, барын кылган ушул деп ой барактарын жанштырып, бакылдатып сабатып башын жарып канатып, жердин бети чаң болуп сыртынан көргөн таң болуп, найза тешип өпкөсүн боз ичине кан толуп, жүлдүндөрү үзүлүп жумулуп көзү сүзүлүп, учурашты кыргынга жатпаган соңу бүтүнүп. Калмактардын ажаны темин өрү каркалтын, төңөлүгү куймалуу үзөңгүсү чылкалтын, тели шалкы бууданын теминип койсо жеткидей, анча мынча жылкынып тебелетип кеткидей, темир найза колунда тепчип койсо тешкидей, жалданып кыйкырсаң ал жанынан адам кечкидей, ошо күндөн ушул күн эрешиме көбөт келбей, аламан уруш үстүндө bir-birine kez gelbey, dövekенин билгизип төбөгө кылыч кезгербей, түртүшүп найза сунушпай, ат үстүнөн урушпай, биринин бири күч сынап, билектерин жулушпай, эрешим ажан экидө маңдай тескей болгулап, эки жак элди беттетип, батырлары кол курап, тулпарларын түйүлтүп, толорсукка койгулап, о калмактардын ажаны кыйкырыгы таш жарат, патманатын чакырсу бакырыгы баш жарат, ат ойнотуп алыстан алганы колго барыскан, турбай туйлап тулпары кол сыйрылып карышкан, кое берсе кокустан аңды дөңдү карабай, алла качып кетчүдөй, артынан кууган кишинин алаңтара салып тепчүдөй, кайда бурут кайда деп карап турган кезинде, шарпуланы бир сынашал эрешимдин эсинде, муздай темир курчанып, мурун урак жер чалып, шарпуланы жулкунтуп, ооздугун булкунтуп, такымына кар чуруп, ал тарсылдатып кар суруп, качырышкан жер ошо, уңгулуу найза учу курч, учу болот кара курч, карагайга каптаган каршы терши тарамыш, камчыга камчы үзүлбөй, качырышты түтүндөй, акыреке болжошуп, уңгусунча орнотуп, жандын эси жүрөктү жара сайы өтөм деп, тели шалкы үстүндөн тегеретип кетем деп, суук душман ажанды сойбогонун бекер деп, өлчөлүү жерге болжосун өлбөгөндөн этер деп, өпкөсүнөн тешер деп, сайганда найза мылт этти, аз гана башы шылп кетти, жыгыла түшүп өңдөнүп, ой түшүп жөндөнүп, кайра баштан толгонуп, аттан түшпөй оңдонуп, эки жактан эки адам жөлөмөлө ал деми, камбылды көздөй бет алдып, салагар жолго сал деми, ортогоң алып калмактар касканактап кал деми, кайнатма кара дарысын, кырма кызыл абусын, кырып сүрүп жара кой, айыктырдың анысын, байкап калдың ошондо эрешимдин сайышын, жаранын оозу карттанып, чып-чып сары суу болуп, каны катып айыгып, карыш жерге куу коюп, нары бери таңулап, латман аттап чуу коюп, качып калды калмактар кайра нары дуу коюп, качкан жоонун артынан сайып барат сабалап, калың калмак кечилди карыш кырдай аралап, кыйдымына келгенде кырып кетип баратат, жолу куша келгенде жоюп кетип баратат, орто
уруусунан эрешим алоюп кетип баратат. Колу жеткен неченин союп кетип баратат. Жанын угу жамгырдай жаап кетип баратат. Чокморлуулар чокугу чаап кетип баратат. Кылыччандар кыймалап кесип кетип баратат. Иче кардын имери балешип кетип баратат. Кайрыларга айла жок качып кетип баратат. Капкасына кирүүгө шашып кетип баратат. Чилдей тарап туш-тушка үйтүгүндө көп калмак. Уйпаланды биринде бучу түбү бек калмак. Турпан менен камбылга үйүлдү ошо чеп кармап деп капкасына качып кирип кетти. Муну ошондо эрешим баатырларын чогултуп баарын айтып кеңешин. Касташканым калмактын ажааны эле журтумай. Кана кармап калалы мокобосун курчуңай. Ажаан колго тийбесе эл алдым деп айтканым. Баатырлыктын иш эмес, мактанып үйгө кайтканым. Баарын тегиз угуңар, жашың менен улууңар. Бастырып жерин чайлаңар, курачысын байлаңар. Төрөлөрүн кармаңар, каны колго тийбесе кантип элге барабыз. Ажаанынан өч алып түп көтөрө чабабыз. Каныбызга кан алып, жаныбызга жан алып, анан үйгө кайталы, эрдикти элге айталы. Шаарга кирди бекинип, жанагың ажаам деген шайтаны. Аны кармап алалы, мойнуна күндө салалы. Чапкыла журтум чапкыла, жабыла издеп, тапкыла деп эрешим буйрук берди. Мына ошондо кара шарган булдан, кара жылга балгындан, калмактардын ажанды качып чыкты да жалды. Калың кыргыз тосмолуп, кармай албай калды эле. Кашкар жака бет алды, кара жолго салды эле. Эрешим карап турабы, камчыланып туланып, качкан ажан артынан какын болуп чурады. Каршы алдымна келгенин каттап кетип барады. Карма, карма, карма деп какшап кетип барады. Тели шалгы союлгур, көрүнгөндө көрүнөт, көрүнбөсө түгөндүр, көккө чаңы бөлүнөт. Шашкалакта берешим, шарпуланы теминет, чу деп койсо жаны бар, канаттуудай зуулдайт. Эки көздөн жашыргыт, этек жеңи дуулдайт. Кырда сурнай тарткансып, жал куйругу чуулдайт. Жар урунсаң алдымдан, жадай кыргып чуратат. Жабык бою бийикти, жапырылды уратат. Көрө-көрө жакындап, көккө чаңды уратат. Тоголоту буттары, тобудай ташты кулатат. Муртулдатып бөлүктүн буттарына жабылтат. Такымына куйругун тарсылдатып чабылтат. Кемегедей жерлерди төрт уягын ойгулайт. Калмактардын ажанынан каршы терши койгулайт. Адагы тулпар закымдай, будагы тулпар такымдай. Кээде кызып тер чачып, куйругун лаш жакындайт. Анткени менен карматпайт, далур тосун кандатпайт. Кашкар бардың алдырбай, карагай найза салдырбай. Турпан бардың алдырбай, турадан найза салдырбай. Челек менен чарымды, улан ботор талгарды. Үч айланып карматпай, канат жасап алганбы. Кайта тосуп кубалап, текес кыяз белинде. Тегеректеп бурчаган ал жолукту кыргыз элине. Туш-тушунан тосмолоп, тосу кайдан козголот. Элди жара качарда, эр канаты шарпула. Ошондо кулак жапырып, үстүндөгүң эрешим берманас деп бакырып. Эңкейип найза салды эле, кырар канын тому деп. Тейсүзбөгө малды эле, демжип дагы неттелде. Уңгусунча жеттелде, тебете сайган немедей. Тегеретип кеттелде, коно түшүп колдору. Өпкөгө найза урундуду, калмактардын ажаны кандеке жатып сойлоду. Кайра сайгылап, кара көзүн ойгону. Карга кузгун жесин деп, кабакка сүйрөп койгону. Каны менен женине карышкыр түлкү жойлоду. Айыгышы эрешим акырында койбоду. 3 жылы толук урушуп, намысын алдың ойдогу. Мына ошондо эрешим көп калмакты олжолоп,
жеңиш менен кайтып келе жатып, 3 каркыра текеске Көкөкулдун бекетке келип жатып калышты. 3 жылдан бери жолдобуз. Элди сагындым, жерди сагындым. Силер аста жүрүп шашпай келе бергиле. Эрте барып элден кабар алайын, жерден кабар алайын. Атыңарга ишенгениңер жолдош болуп чыккыла. Атка ишенбегениңер аскер менен калгыла деди. Ошондо 6 киши кошулуп, таң атканда жолго чыкты. Шарпкуланын жүрүшүнө тең боло албай, баардык жолдоштору ар жолдо калды. Биринчи эле жоргочон жигит белде калды. Ал жердин аты кийин Жоргонун бели деп аталып калды. Андан кийин 2 сур ат мингендер калды. Ал жер кийин 2 ак сур деп аталып калды. Кийин калып ат өлгөн жер 2 кара буурул деп атка конду. Торайгырчан кишиси көлдүн күнгөй учуна келгенинде кулаптыр. Ал жерге Торайгыр деп ат коюп атаган экен илгери. Азырда айтып жүрүшөт карылардын билгени. Эрешим Шарпкуланын жүрүшүнө кызыгып, башкаларга көңүл бурбай кете берди. Боом менен суу самырды басып өтүп, күн батаарда таласка барды. Барса эли жок, эли көчкөн, чеби жок, чеби көчкөн. Ар кайсыл жерде жолбун болгон иттер уулуп, айылы жок, айылдын дайыны жок. Санаасы бузулуп, бактысын учуруп, кайгыда турду. Бир карыяга жолукту. Карыянын кабары көңүлүн оорутtu. Көрсө, калмакка кетердин алды Катагандын элин башкарган Хан Турсун менен дос болуп, элин табыштап кеткен эле. Эрешим эми аман келбейт деп, катын баласын байлап алган экен, баардык малын айдап алган экен. Эсебин таап алган экен, элин чаап алган экен. Эрешим менен карыя элин издеп жөнөдү. Конгон айылды таап, күн киргенде жерди байлап, короо кайтарган арман менен зарын ичиндеги барын кошок кылып ыйлаган аялга жолугуп, ал жайды сурады, элди сурады. Өзүнүн ким экенин айтпады. Ошондо жанагы аялдын айткан сөзү: Эрешимдей батырдын 3 катыны бар элде, муртончусу мен элдем, кичүүсү сулуу жан элде. Үчөнү тең алам деп өкүн кылган Хан Турсун, достур душман болгонду аксак сараттан Турсун. Тил алган эмес эжебиз, тийгенден көрө өлдөм деп, мен да тийбей койгонмун, тирүүлөй кордук көрөм деп. Экөөбүздү тең уруп, тикенеке жаткырган, камчылатып күнүгө каршы териши такылган. Чачымды кырккан кайчылап, такыр айтып тайгылап, дагын кызы дагы уяланган тип айтылат. Балдарыбыз кулдукта, барыбыз минтип турдукта, кыздарыбыз күн болуп кыйнону тарткан шундукта. Кичи токол сулуусун алып алган Хан Турсун, энчисине бир кыйлап малымды алган Хан Турсун. Өрүшүмдүн аралап, жылкымдан союп той берген, энчисине 2000 иригимден кой берген. Ал көрөр көз койнунда Хан Турсун менен жаткан чак, тайгунандай ойношуп тамашага баткан чак. Көчүп келип жеринен көлдү бойлоп турган чак, гүлбагын бийик чеп кылып, айланасын бек кылып. 6 кат коргон урган чак, 60 бакса бийиги, ичинде ойнот кийиги. Алганы менен Хан Турсун аллатыл лес болгон кийими, күндө союш жегени Эрешимдин ириги. Күргүндө какшайт зыркырап, көкөйдөн кетпейт күйүгү, тамчыласа көз жашын көрдүңбү дейт тигини. Таш ташытсаң ал жая таманымдын тилиги. Көргөн күнүм курусун, менден эмне сурайсың, караңгыда сүйлөтүп кандайлыктан сынайсың. Кайдан келген адамсың, өз жайыңдын айта көр. Хан Турсунга көрүнбөй ылдамыраак кайта көр. Көрүп калса кокустан жер жайлаган ченчидер, же болбосо Кашкардан хандан келген элчидер. Карматып алып желдетке
Kara başın geççidir, kadasına baylatıp edinindi teşkiller. Eşimdin eli bolgo devo ye soğunço tepkiler. Açuzun bizden çıkarıp albars menden bettiller. Tilike şakar septirler, talayız yok şorduğa kanat bayta geçkirler. Aylanayın joluçu turatlanıp jönдөбүн, tutkunga başım çırmaldı, Kudayım kılsa görürmün degeninden ereşim. Tanıysındı meni det, anda katın düşkürüğü taң atat koy emi det. Kokuy törün bolboğun bozgo ulan turgudun, kan ereşim özüңdü kalbaskan turra gözüңdü. Aman esen gördüңdü karаңgıda жүзүңdü, деп кыйкырып кучактап төгүлүп жашы бурчактап. Аташкан жары эшимди аткарбастан кучактап, төрөсүн таанып төп болуп арманы башта көп болуп. İçi жалын өрт болуп, эки көзү төрт болуп, акырын ыйлап бек солуп, амансыңды деп солуп. Кайта муңдарын калтырбай айтат безилдеп, кан турсундун кылгандың кирүүлүктө турушат, ажыратчу кырдалдың. Ким эле үйдө жатпастан азапка башты чырмадың, деп ошентип өпкөлдөп эсин көргөн күчүктөй, эзилишип бир кыйла буу чыгарып түтүктөй. Болгон ишти сүйдөшүп кайра басты курого, эрешим тез аттанды эмики жолун не торого. Өзүнүн аялы экенин билип, муношондо каарга кирип, эрешим чогуу келген абышкасын ээрчитип алып, кайта жээктеп күнгөй менен өзүнүн келе жаткан аскеринин алдын утурлап, өрүктүүнүн талаасынан жолукту. 500 төөгө 2000 колду жүктөтүп алып, үстүнө чатырдан жаап чүмкөтүп алып, түн жарымында хан Турсундун тозордогу чебине айламал менен киргени. Жылдыз каркап толгонду, намаз коптан болгонду, эңшегер бойлуу эрешим чеп озуна келделди. Караңгыда кайтарган каруулгу салам берделди. Ассалому алейкум сакчыларым арбаңар, алыскы жолдон келатам адаштырып салбаңар. Кербен башы мен болбом 500 төнү башкарган, кире тартып баратам менен шаар Кашкардан. Караңгыда жол таппай кабылдым келип чебиңе, ой кадырлуу мейман экен деп кабар бергин бегиңе. Тышка жатсам кокустан ууру келип калбасын, аруу боюн көп эле аңдып жатып албасын. Чептин оозун ачыңар түшүрүп жүктү үйөмүн, алымын берип ханыңа моң эрте жүрөмүн. Кабарлашып жооп бер каруулдугу сакчылар, куру койбойм силерди сөздөп киргин тапчулар. Дегенде сакчы түйүлдү, ханды көздөй жүгүрдү, салам айтып Турсунга тазим кылып бөгүлдү. Соодагер жайын айткан соң хан Турсун абдан сүйүндү. Кандай болсо киргизгин түшүрүп жатсын жүктөрүн, ууру төгүн болбосун уктабай жакшы тиктегин. Болжону Кудай жеткирип берген тураң асмандан, кирбен келсе үйүмө кенен шаар жактардан. Аруудан буюн алабыз башай менен макмалдан, сөзүн сурап канабыз суук душман жактардан. Турбагыла басыңар дарбазанын ачыңар, деп жөнөттү сакчыны дарбазачы башыны. Чептин оозун ачтырып 500 төнү киргизип, чатырларын тиктирип, сарам жалын билгизип, милтелерген от коюп ыстырмага келгизип, бар жарагын камдатып турган кезде таңдатып. Кулан өк болгондо уран тартып ыйкырып, кула куну үн чыгып, удама уда күн чыгып, чаң аралаш буу чыгып, эрешим деп чуу чыгып, дарбазасын чапкылап тарсылдатып аткылап. Тополоңу тоз түшүп, түтүнү туман боз түшүп, тозордун ичи өрт болуп, топудай кызыл чок түшүп, быр
ырын-чырын козголуп, капилдеттен бастырып, катагандын хан турсун алдатып чебин аштырып, 6 күнү урушуп, ай балтасын сурушуп, кыяматтай урушуп, кылычыңдан сурушуп, баш көтөрбөй багынтып, баласындай жалынтып, өз торуна чалынтып, ой албарстыдай жалынтып, ханын колго түшүрүп, камынтпай ишин бүтүрүп, колу бутун байлатып, кордук менен жайлатып, эс алдырбай сабатып, эки көзүн жайнатып, калгын толук өчүрүп, хан турсун атын өчүрүп, калган экен армансыз антургурду өлтүрүп, акыры келип конуптур аман эсен таласка, эртели кеч колго деп дуа кылып ой Манаска. Деп ошентип Эрешим өзү туулуп өскөн Таласка келип, өзүнүн элин жана баардык кыргыз казакты душмандардан коргоп жата берген экен.